Азыр баягы кол өпкөндөр заманы болуп атпайбы десең. Урматтуу Супер ТВнын жалпы көрүүчүлөрү, аты жөнүм Кандидат Данияров. Бүгүн биз Кожомкул атындагы спорт сарайындабыз. Эмнеге? Себеби дегенде, Тамашоо лигасынын сегизинчи сезонунун чемпиондору Универсал командасынын бүгүн 10 жылдык юбилейлик концерти дал ушул спорт ордосунда өткөнү турат. Жалпыңыздарга жагымдуу кылайсыңар, биз кеттик. Жок, 3 күн, 4 күн деген кичинерээк зал болсо оюбуз болот. Бул жерде зал чоң да, эми 2 күн болгондо 4,5 миң адам керек да. Ошого 2 күн эле берип турайлы. Азыр чыкканда айтып калдыңыздар го, баягы тамашага салыпчы, ай, эл аз келгенин билгенде биз анда бир эле күн кылбайт белек депчи. Ошол суроого жооп сизден. Эми жылда келгенде 2 күн койчук, анан быйыл кандай болду билбейм. Кудайга шүгүр, эми жакшы, Универсалдын чыныгы күйөрмандары келиптир. Колдон келишинче сонун концертти коюп атабыз. Эртең да жакшы болот деген үмүттөбүз. Анан 2 күн бойдон эле калат, кудай буюрса. Неме да, ар кандай шарт болуп калат да. Эми 2 күн коебуз жылда эле, анан адам келеби, келбейби, чынында бизди жакшы көрүп келип атабы, эки адам келсе дагы биз коюп беребиз. Себеби бир жылда бир жолу концерт, биздин бул милдет. Сонун. Анан ар бир ойногон тамашаңыздар жети дубанда ушул эле баягы номер менен кетеби же болбосо баягы Ош жергесинде же Талас жергесинде дегенде мындай өзгөрүлөбү сценарийлер? Негизи өтө деле көп өзгөрүү болбойт, бирок көп эмес, кичине өзгөрүүлөр болот. Себеп дегенде, диалектиге кичине басым жасап коебуз. Бишкекке келгенде аял киши, анан байке деп сүйлөмүш кылып туруп ушинтип коебуз. А так Ош жакта өзүбүздө Оштун диалектиси менен, Баткенге барганда өзүбүздүн туугандарга сонун кылып концерт коебуз. Переходи на О. Жаңы топтомунда гана Яндекс Плюс катталуусу 90 күнгө акысыз. Музыка жана подкасттарды угуу менен ырахаттан. Фильмдерди жана сериалдарды көр. Таксиге арзандатуу ал. Аудио китептерди оку жана ук. Тезирээк кошул. Яндекс Плюс катталуусун 90 күнгө белекке ал. Переходи на О. Сага керектүүнүн баары алдыңкы оператордун бир эле тарифинде. Негизи алып караганда, баардыгы эле бир жылда бир коюлчу концерттик программасынын негизги мазмуну, негизги темасы бир эле. Анан азыр сахна учурунда бир ойноп атып, образга кирип кетип, бир баягы шаан шөкөт деген учур болобу азыр? Дайым эле болсо керек, э? Дайым эле болот. Ар, мисалы, бир программа түзөбүз, бирок өзгөрүп кете берет. Ичинде импровизация деген нерсе болот, башкачараак ойнолуп кетет, ошол жакшыраак өтүп кетет. Элге кандай жакса, ошондой ойной беребиз, болуп турат. Рахмат силерге. Рахмат силерге дагы, ишиңиздерге. Силерге да чоң рахмат. Буюрса, 3-майда концертибиз ушул жерде болот. Урматтуу достор, азыр жаныбызда турган Самат мырза. Биз баарыбыз тааныйбыз, баардыгыбыз билебиз. Биздин кыргыздын спортун, кыргыздын атагын алайга, даңкын далайга чыгарып жүргөн Самат деген мырзабыз. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Амансызбы? Жакшы, шүгүр. Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, рахмат. Өзүң кандайсың? Жакшы. Сизди көргөнүбүзгө кубанычтабыз. Рахмат, рахмат. Негизи Кыргызстанга бат эле келип турасызбы же көбүнө эсе Россияда болуп турасызбы? Бат эле келип турам. Бойлордон кийин основном келебиз да, кичине эс алып, үйдөгүлөр менен болуп, тууган жигиттер менен болуп. Канча болду келгениңизге азыр буяка? Бир жума болду. Жакын арада бой барбы? Бой буюрса пока дайын жок, жайында болот. Енді азыр жакында дагы кетебиз Москвага подготовкага. Сизди баягы көчөдөн көргөндөрчү, Самат, мага бир прием үйрөтпөйсүңбү дегендер барбы? Андайлар көп. Эмне деп айтасыз аларга? Эми баштап сразу эле прием үйрөтүп албайсың, баштап залга бар дейсиң, эми тренировка кыл дейсиң да ашыкча. Мен барсам болобу залга? Конечно, болот. Мага кайсы приемду үйрөтөсүз, эң жеңили барбы? Көп жанагындай вопрос задать этишет. Мен уже 35ке кирип калдым, 40ка кирип калдым. Там тренировка кылса болобу дегендей кылыпчы. Эми сам для себя самое главное желание болсо, хоть 80ге кирсең дагы тренировка кылсаң болот для себячы. Бул спорт. Өзү для жизни, не только для чего-то, эми өзүңө да, для жизни полезно все это, конечно. Азыр биз жашпыз, сезбесең да, кийин карыганда сезебиз да. Азыр баягы сизди көпчүлүк сурагандар мындай: ар бир баягы боюңуз чыккандан кийин же болбосо бир пост киргизгенден кийин сөзсүз түрдө астында бир, сөзсүз түрдө ушул комментарий бар да: «Самат мырзанын жүрөгү бош бекен?» — депчи. Ооба, бош. Урматтуу көрүүчүлөр, Самат мырзанын жүрөгү бош. Сүйлөшкөн кызыңыз барбы? Жок. Жок, э? Демек, бошсуз, жүрөгүңүз бош. Бош. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз? Жакшы, кудайга шүгүр. Жакшыбы? Шүгүр, иншалла. Көргөнүмө кубанычтамын. Мен да сизди. Акыркы учурларда «Кеңеш тобу каяка кетти?» деген суроо пайда болду да. «Кеңеш тобу каякта жүрөт ай?» депчи. Үйдө эле. Үйдө эмне кылып атасыздар деги? Биринчиден, ошол орозо бүттү. Орозонун ичинде эми баягы шоу бизнес менен аралашкан жокпуз. Анан орозо бүткөндөн кийин баштайлы дедик. Буюрса, эки үч ырды жаңылап койдук. Иншалла, жакын арада угуп каласыздар. Сен любой жака кетсең таанып, биздин любой жакта. Түшүп, керек болсо глобустун эшиги биздин тамырыбыз ачылып кетти. Нерселер ичине кирип, лестница чыкса, өзү ачылбай. Жок, оны айтпайт эле. Кечээ эле ашканын алдына алсак, бир шаар бала бар, мындан болуп. Мен бир нерсени түшүнбөй жатам. Мен мынау болуп кеткен Ахмет Бижанов кулактан чыкты го. Сен чындап болуп кеттиңби же рандомдон кетип атасыңбы? Э, карадыңбы? Кызыл болду. Ооба, төрөдүм. Менен кийин жакшылык келет деп жазып койдум. Канча? 3 айлык. Болду, кыздар. Эгиз. Мына универсал командасына 10 жыл толду да, юбилей болду ошол. О, Ахмет 1,5 миллион сурайт. Юбилейге эмне алып келдиң? Подаркаң барбы, берең барбы? 10 000 доллар. Шотуңарды айтсаңар, которуп коем. Шотуңарды айтпа, которуп коем деп. Шотуңа которуп койду. Сен шотуңду которуп коет. Сен шотуңду чоң го. Шотуңа которуп түшүп барып кечээ. Э, шот, өзүң эмне алып келдиң ошо? Өзүңбү? Э, мен мында 10 жылдыкка кулу болуп келсем, уят болот эле, чынбы? Азыр ошол уят болуп турабыз. Кызым, каерден өзүсүң? Жалал-Абадтын кыздары жакшы болду. Жалал-Абадтан болот экенсиң. Кызым, ушу десең, беш балам бар. Бешөөнү бирден чакырам. Бирден көр. Жакканына кийип кете бересиң. Болуптурбу? Болуптурбу? Чүйдө да адамды кайда кайда тапшырат. Барганда неп чатак дедим не болмосо. Эмпек келет учуп. О болбосо мына келет. Шакекти көрдүңбү? Жаман катып тиет. Аралашпай отурсаң, аксакал. Өзү зорго келип калып кетет. Эң кичинесинен баштайбыз. Бир четтен аябай шашпай көр. Жаккан болсо кийесиң, ачты. Чакыра бер кичинесин, а? Сен не турасың? Эң кичинеси ким эди? Жакшы да? О, жакшы. Эмне кылып атасың? Кылып атасың дейм? Эй, балам, эмне кылып атасың? Эмне кылып атасың? Он жакта. Он жактабы? Он жакта. Же бияктабы? Тиякта. Тияктабы? Же он жактабы? Не көрөсүң сен? Менби? Анан менби? Сен анан мен. Елбас, эй. Елбас. Үйлөнөсүңбү? Мага. Буюрса. Эй, балам, үйлөнөсүңбү дейм? Үйлөнүп эмне кылам? Үйлөнүп катын аласың. Катын эмне кылам? Катын өзү айтат. Эшегиң ким? Атың ким? Элнура? Элнура, Элнура. Эмне деп атат? Элнура, Элнура. Ошо сен кийерсиң. Турсаң өзүң. Эмне, үйлөнбөйм? Сен үйлөнбөйсүң, жогот эле. Эмне өзүңчө баалап чыкасың? Башкы менен үйлөнбөйм. Адамдын колу деди да, туурабы? Азыр боюңду жылытабыз. Жөнө дейм. Мен катыным сагындым. Эй, акмак, кайсы катының сагындым? Эй, сенин катының эмес, акмак. Жөнө. Жөнө дейм. Жөнө дейм мен сага. Ага дегенде ала чыгам бир кадам, андан кийин ата сизге бир салам. Кы дегенде кысасыңы балам. О, тагдыр, ысыкты бассам пыс деди, атам мени кыз деди. Бирөө айткан жаман болот, атам айтса кыз болот. Кат жазды бала атага, катыңды алдым садака. Өзүң жазып, өзүң албайдың. Эй, үйлөнөсүңбү? Үйлөнүүдөн кандай сонун, кандай сонун буйруганга. Буйрубаса эмне кыласың, эмне кыласың, айбаганча атаке. Осудагы бүгүнкү чачып атпай сүйлө, балаке. Базарда сатат арматур, менин атым Амантур. Талга, чымчык, бүркүт, чабелекей, ит, домуз, мышык, онобу. Сиздин өлеңиңизди алып, кечкурун кафеге барсам болобу? Жашоо эмеспи, сүйүү эмеспи, кыз сүйсө айтчы, мүмкүн эмеспи, атаке? Кечир, ата, ак сүтүмдү актай албадым, атаке! Яма, яма! Иди, балам. По полям да по полям, снег летит к нам. У него присядка кто-то песенку поет. А ну, малыш, давай! Уй! Уй! Атаке! Ол жерден дуй! Ата, сакалыңыз сонун го, я? Эми бул сакал, эми сакалды жеткен да бар, жетпеген да бар. Эми жаштыкта койбодук, жаш өттү, эми сакалды кой берели, балам, кеткен жерге чейин. Сонун, көрөрмандарыңыздар Ош жергесинде көппү же Бишкектеби же деги эле сырт жакта көппү? Эми Машалла, суроо болсунчу. Болсун. Мындай күлкүлүү кылып улап кетиңизчи. Көбүнчө сиз уктаганда эмнелерди түш көрөсүз? Мен байып кете берем уктаганда. Жыландар кууйт, вертолеттор менен келем үйгө. Ушундай түшүмдө байып кете берем мен. Оңунан кезинде ойгонуп эле дуба кылам, балам. Уксаң керек, азыр мен байып кеткен, балам. Жаштыгымда хаммер минет элем, дагы эле ошо хаммер минем. Бирок Алмаштырбайсызбы аны? Жок, жаңысы да отур, жаңы поколениеге алмаштырып турам да мен. Урматтуу Супер ТВнын жалпы көрүүчүлөрү, азыркы учурда биз спорт ордосундабыз. Универсал командасынын концертиндебиз. Балдар, балдар! Универсал! 10 жылдык кече кут болсун. Рахмат. Концерт Рахмат. болсун. Келиңиздер. Рахмат, балам, рахмат. Келиңиздер, келиңиздер. 10 жыл ичинде аябай бир сонун ушундай көрөрмандар таптыңыздар. Кубанып турасыздар, сүйүнүп турасыздар да. Келген көрөрмандар менимче ыраазы болуп эле кетип аткан болсо керек. Себеби өзүбүзгө дагы жакты да концертчи. Келиңиз, мырза. Образыңыз сонун экен. Бул жагат, бул образ любой. Ушу эртең 3-май дагы болот бизде. Алматага барабыз 5-май, 6-май Чымкентке, Москваны бүт айланып, 22-май Астанадан бери кайтабыз, балам. Азыр командадан сурайынчы. Калыбек мырзанын калы бар да. Эгерде Калыбек Турдубаевдин калы жок болгондо, анда эмне деп айтат элек биз? Жаныбек деп. Жаныбек деп айтып койду. Эмнеге? Калыбекке Жаныбек окшош го. Жаныбек. Ошондой болот эле да. Жооп сөзүңүздө. Ошо Жаныбек кое берсинчи. Келиңиздер. Анда бир сонун өзүңүздөрдөн жалпы көрүүчүлөргө ыраазычылык болсун сиздерден. Келиңиздер. Эми бизди көрүп аткан ар бир күйөрмандын ден соолугу бекем болсун, өмүрү узун болсун, чарчабай бизди көрө берсин, биз чыга берели, эки жаш бактылуу болсун. Келиңиз. Рахмат. Ар бир күйөрманыбызга, ар бир мекендешибизге ден соолук каалайбыз, эч ким оорубасын, баарыңыздардын ишиңиздерге ийгилик. Только бизди сүйгүлө десең. Урматтуу Супер ТВнын жалпы көрүүчүлөрү, биз ушуну менен бүгүнкү 10 жылдык юбилейлик концертти жыйынтыктайбыз. Универсалдын жалпы көрөрмандары бүгүн концертке келди. Концерт сиздерге жакты деген үмүттөбүз. Аты жөнүм Каныбек Данияров. Көрүшкөнчө.